Акындык деген ушундай, Алланын берген белеги. Акыл ойдун айтылат айтышканда тереңи. Эки дос чыкты дайыма айтышып, анда бул жерде желбиресин төкмөнүн бийик жака желеги. Эмки жолуң айтышка, досум, очередь менен келели. Эл билет тура мындайдан айтылып жаткан сыймыкты. Башынан мынаң акындан далай далай ыр чыкты, далай далай сыр чыкты. Жеңи жок айткан турбайбы, 7 күнү тынбастан учуп өткөн чымчыкты. Ошолордон калган сөз оодарылбас балбан сөз, бабалардан калган сөз, баасы кымбат балбан сөз. Энди ага сөздүң айталы, кадырман журтум байкады, канчаң акын чыгат деп баасын билсе барысы, жашы менен карысы. Экөөбүз болдук бүгүн бир кутмандуу, мына калкымдын ырдай турган даңысы. Эмесең анда мен дагы алтын даңырдың элейин, андан башка не дейин? Желбиретип ырдайлы бүгүнкү майрамдын бийик желегин. Эшмамбеттин жээнисиң, эркелеп ырдаң, Элмирбек, өзүңө кезек берейин. Козголуп турат араның, Жеңишбек, элдин кол чапканын карагын. Жүрүп турат араның бүгүн бир жүргүзгөн ошол аранын кыргыздын эли турбайбы, киндик кесип кир жууган өстүргөн элиң турбайбы, Жеңишбек деген атыңа жеткирген элиң турбайбы, байыртан беркиң ушундай кеп билген элиң турбайбы. Эми кеп билген элге келгенде айтып айтып ырлардын аяк жагын доңудайды. Өзүбүздүн элибиз, өзүбүздүн жерибиз, ушул жерден ырдаган улуу акындар сындаган. Кече калыгын какшап өткөн жер, канчалар жашын төккөн жер, Ала Тоо кыргыз мекени, алптардан өсүп жеткен жер. Аягы терең жагына бир кезде Каныкейдей энебиз төрөп кеткен уулунан төбөл болгон эл экен. Ошондон беркиң арбагы жоголбогон эл экен, кайрыгы такыр комустун тонолбогондон эл экен. Элиңдин ичи кең экен, андыктан сайрап ырдай бер, ардагым Жеңиш берекем. Бирок бүгүнкү күндө карасаң, мунаң акындар айтпай ким айтат? Агайын элиң турганда мындай ырчылар айтпай ким айтат? Кээде сынчылар айтпай ким айтат? Ар ким айткан сөздөрүн ордордуна койгондо, кээ бирөө чынын айтып чыркырап, кээ бирөө калпын айтып муңайтат. Ошонун баарын ойлосом, кандай болду замана? Бирде жарык, бирде түн, таңдай болду замана. Ар качандан бир качан алга жылып барса да, алда кандай күнүнө бармай болду замана. Акындар айтып кетпесе, өз жолун өзү таба албас, өзүнөн өзү карандаш келатканды ким айтат? Кайра кайра катарын көрбөгөндү ким айтат? Болбосо башкадан болуп уругу төлдөгөндү ким айтат? Андай нерсени билбегенди ким айтат? Өз элин чанып жиндеген, ошо жиндегенди ким айтат? Өз тилин билбей жиндеген, тилдегенин ким айтат? Канакей Жеңиш, сайрай бер калкың угуп турганда. Эмиң өз элиңе өз жериң көтөрөт дечи чынында. Ачыгын болсоң ачык айт, чындыгы болсо чындап айт, калпы болсо калпып айт, ошонун баарын таңшып айт. Эң негизгиси, Жеңишбек экөөбүздөй акындар, ой, билесиң, эч качан такыр тантыбайт. Кашыңда турган эки акын бүгүн коргошун болуп балкысын. Төгөрөп ырдап келгенде төгүлгөн өсүң барпысың? Жакшы мына чапты окшойт бул төкмөлүктүн камчысын. Сен ырдасаң, мен ырдайм, анан Жеңишбек кайдан тантысын? Замананы жакшы айттың, замана деген замана карабай калган турбайбы кары менен балага. Сен даң угуп тургунуң Элмирбектей садага. Ырдап ырдап келгенде ырдай жүргөн баласың, дайым мындай келгенде байгени дайым алгандай далай. жерге барасың, далай далаң айтышта көп акынды саясың. Сени тапкан эмеспи Манастын урпагы, ошондой сендей баласын. Ар убактан айтпайсың, ар сөзүңдүн чаласын. Анан кандай болду замана? Кары жашка карабас балбан болду замана. Айтпаса канда болобу? Чындыктың айттың деп айттың. Кесир менен кусурга кезиккениң көбөйдү, коомго жок пайдасы гезиттериң көбөйдү, аскырып турган шайтанга эшиктериң көбөйдү. Бирок мындай келгенде баңгизат менен башкага канча нерсе бөлөндү, айта берсе түгөнбөйт, кете берген ыр экен. Акындарың ушинтип чече берген сыр экен, айта берсе түгөнбөйт. Ошолордон илгери заманадан келгенде торолуп барат кыргызым. Бир кезектен айтты эле, жоголуп барат кыргызым. Жоголбой калсын дайыма, оңолуп барат турмушуң. Дал ушинтип келгенде байланайын, кыргызым, ар сөзүңдү жүрөккө жайгарайын, кыргызым. Колдоп мындан отурган эки мына акынды өзүңөрдөн мындайдан айланайын, кыргызым. Төбөңө дайым жансы дейм, эркиндик заман келгени бал жанган жындысың. Анан эри ырдап келгенде эңип жүргөн о Элмирбек, алтынын ырдын дайыма терип жүргөн Элмирбек. Далай жерге келгенде айтышып мында колунда берип жүргөн Элмирбек, жеңилсе да билбеймин, жеңип жүргөн Элмирбек. Кубанып турат мындайда кашыңдан элдер келди деп. Анда эмесе мындайда ырдачы болсоң ырдап кал, сындачы болсоң сындап кал. Жүрөктүн мына күүлөрүн күүлөп ырдаң, Элмирбек. Жакшы ырдын баарысын сүндөп ырдаң, Элмирбек. Кубанычка мен дагы өзүң менен тең болуп, өзүңө мына бел болуп, колдого турган эл болуп калбайбыз эчиң экөөбүз бири бирибизге жем болуп. Андан көрө мындайла отурган элди турганда тамашаң айтып сындайлы, тартпайлың анда муң кайгы. Кезегиңди берейин, кана калыктай тынбай ырдайлы. Элим турса термелеп, буга чейин айтышта болбогондой келген эл, буга чейин бул залга толбогондой келген эл бүгүн термелип турса кубанам. Ардактуу кыргыз тукумуң эл келип турса кубанам. Андыктан акын айтар чоң парзын менин айтайын деген убадам. Айланам калкым, суранам, байгеси десе байгеси, ал ырдаган жерде табылат. Ал эми акындар айтсан ак сөздүң, андан ааламдын жүзү жаңырат. Күндөн алган байгең ал күн көргөн жерден табылат. Ал эми күкүгү болсоң элиңдин, гүлүстөн жүзү жаңырат. Дагы даң айтып келемин, жаңшана берет дебегин. Кыргыз кыргыз болгону, кыргыз атка конгону, телегейи тең болгон, теңир деген эл болгон, бар пейили кең болгон, балдары баатыр шер болгон. Эң ошондон бери кыргыз эл кыйла кылым карытып жүрүп келген эмеспи? Кыйналганын билгизбей күлүп келген эмеспи? Качанда болсо жаркырап, өзүнчө жакшы шаң менен көтөрүп турган кыргыз эл. Акындарым бизге окшош минтип өнтөлөп турган кыргыз эл, экөөсү чыкса жарышып жетелеп турган кыргыз эл. Анан кыргыз ким болду? Ошол кезден ойлосом, ордосу көркөм гүл болгон, ойротко даңкы дүң болгон, желеги көркөм гүл болгон, жергеси даңкы дүң болгон, андан казатта жолу шыр болгон, казалы санат ыр болгон, жортулда жолу шыр болгон, жомогу санат ыр болгон. Анан кыргыз ким болду? Акыл эси кир болду. Эми кыргыз ким болду? Эс акылы кер болду. Теңирди тааныр деми жок, телегейи теңи жок, балдарынын шери жок, бар пейилдин кеңи жок. Санжыра санат ыр кетип, сапаты калып чың кетип, жанагыдан айткандай не бир төрөсү төрдү булгады, төбөлдөр элден урдады, жаттан карыз көп алды, жангештилер жеп алды, бөлөктөн карыз көп алды, бөрүлөрү жеп алды. Той берген томук кемирет, тобо сөз менен семирет, аш берген ашык кемирет, мындай алдоо сөз менен семирет. Келелек али дүйнөгө чиркин келечек мында не билет? Башчысың элди баштабай, бар милдетин актабай, чокчоңдоп турат алсызга азыр чоңдору адеп сактабай. Ошолордун баарысын акын айтпай ким айтат? Агайын тууган эл болсо, кадимкидей тең болсо, эгер балдарыңар мамындай бапыраңдак шер болсо, айтыш деген өнөрдүн ар качандан бир качан тил өнөрү турбайбы? Тил өнөрүн сүйлөткөн дил өнөрү турбайбы? Ошо тилибизди доирдайлы. Азыр өз тилин дурус билбеген киргиздериң көбөйдү, өз тилин чаныптой жиндеген. Ошолордун ойлосом оёндору кутурдуң, ойлободу кусурду. Эл башынан эсирдиң эстебеди кесирде. Азыр жамагы калган ыр менен жалганарда чын менен жүрүп турган кезеги, анча мынча нерсени ичинен кымырынып акырын билип турган кезеги. Алп маселе тил деген, туугандар, айланмак болду жарага. Сабалап айткан манасын садага кеткен бир тилден ошол азыр айланмак болду жарага. Уул кызың ушу бул кезде өз кызы жана өз уулу өзгөгө баркын санаба, ак сүтүн берип чоңойткон дагы да энелер андай уландай балага каны башка болсо да катыра сүйлөйт кыргызча, андайлар костюктан кетсин садага. Ай, баркын билбей тил деген ошоң ата мекен конуштун. Керегиң эмне, туугандар, кеп билбей гений болуштун. Улуу журттун тукуму угалбай калды Манасты, мен ушуга башым ооруттум. Карамолдо таңшыткан азыр кайрыгын укпайт комуздун. Эй, өз тилин билбес кыргыздан иди десе жоголгон иттери мыктың орустун. Алтын даңырдың ырдасам, айтканым саган оролмок. Акын деген ошондой айтышып жатып торолмок. Анчалык кеттиң, Элмирбек, акынды уксаң өкмөт эчак элең оңолмок. Анан мындайга келгенде алты сапты бир айтып, Элмири мактанганы келгенбейм. Айтышка эмес, бул жерде даттанганы келгенбейм. Анда сенин айтканың ырас, бүт туура. Келе жакка барсаңчы, тегиз турган өкмөткө текшиң айтып калсаңчы, ак үй жакка барсаңчы, алдына чыгып 7 саат аябай ырдап калсаңчы. Мындайдан ырас жакшы убак сынга келген кыргызым, далай далай жерлерден куулга келген кыргызым, ойлонуп мына баратат, ободо жанып жылдызың, майрамдын мына шаңында элин түшүрбөйлү маанайын, а көрөкчең Элмирим, жакшы ырды каалайын, оттой болуп жаналы акындардын ушундай өткөрүп жаткан талабы. Акын деген эмне экен, айтып жаткан осунда Алла берген терим экен, айтышканы келгенде айтышып койгон эмне экен. Кыздары мына карасаң, кыздарында кылык бар, карысында улук бар, ала тоосу бийик бар. Ошон илгертеден кары жаш урматташып бири бирин, кыргызды мына билет го чындыгында кимдигин. Орусчалап сүйлөсө, орусчалап үндөсө, алар да бара бара оңолот. Чынында мына карачы, кагылам кыргыз калкым бир күн ай менен тең өстү. Кыргызымдын эстесем, тарыхтын окуп отурсам, көзгө бир келет элести. Ал эми мына билесең, бара бараң оңолот. Москва делең, Элмирбек, бир күндө бүтпөйт эмеспи. Ошолордо мындайда ишти Кудай оңдосо, Алла Таала колдосо, далай жолун ырдайбыз. Байгеге чапкан жоргочо экөөбүз мына башынан эгиз болуп келебиз. Телегейин айтыштан тегиз болуп келебиз. Эл журткан акындык жаккан чачкан бир бейиш болуп келебиз. Энелерим колдосо, аталарым колдосо, Кудай иштин оңдосо, экөөбүз ырдайт белекпиз. Колдоп турган ушундай кыргыз калкым болбосо, да бир ырдап өтсөңчү жорголоп гана, жоргочо. Ал сөзүңдүн бары рас, Жеңишбек, айткан сөзүң дагы рас. Бирок бир сөзүңө кейдим, өзүмчө ырдап бул жерге такшалганы келбегем, өз элимен өз айтып даттанганы келбегем, же өзгөчөң акын менмин деп мактанганы келбегем. Ар качандан бир качан ага тууган эл менен мында тилдешкени келбегем, Көңүлдөгү жарасын ырбатканы келбегем, көп сөзүмгү дайынсыз сындатканга келбегем. Андан көрө туугандын балким өз кезегин өзүнө билер деп айтып жатамын. Өз дилинде кыргызым сүйөр деп айтып жатамын, өз жеринден өзүндөй жүрөр деп айтып жатамын. Азыр чет элден чыны каптаган, четтен келип таптаган, тама тама таш тешкен саясатын кантейин, жүрө жүрө жүрөктө жүлүнүнөн тешкендей сөздөрүн анын кантейин, тайрактаган, бийлеген, таасын сөздү билбеген ырларын анын кантейин, тайраңдап көргөн алардын жыргалын анан кантейин, ошондон беркин ордолу журт бузар жана дил бузар жүргөндөрүн кантейин, кайра какшык сый менен күлгөндөрүн кантейин, арадан андай тайраңдап сайрандаган ыр менен сайраганын кантейин, саясатка шылташып сан көңүлдүн ырбаткан сөздөрүн анын кантейин, адамдан башка караган көздөрүн анын кантейин. Мынаң аял заты турбайбы? Азыр журналбы, телебиң ачып көрсөң, туугандар, ушу күндөн айтканда жылаңач болуп баарысы Курманжан даткан эненин куюлуштурган сөзүнүн куйкуму менен дарысы. Бул жагын неге сүйлөбөйт, бул жака неге үндөбөйт? Ошон үчүн калкым жыйылды. Ордодо көргөн сыйыңбы? Жалпыңар турат тунжурап, бул жалганымбы, чынымбы? Агайын тууган эл болсо, каныңар эгер бар болсо, ар качандан бир качан атадан калган ошондой арышыңар бар болсо, кадимкидей ошондой алдыга чапсаң арыбас аратыңар бар болсо, атадан калган урпакка адатыңар бар болсо, калык айтып ырдаган санатыңар бар болсо, кадимки күлүк ат деген канатыңар бар болсо, кыскасы, карызыңар бар болсо, парызыңар бар болсо, ордого көлкөн гүл менен биздей ондогон балдар үйрөнөргө карылары бар болсо, калкка тутуп сүйлөгөн дарылары бар болсо, дагыдан Алп Манастын атындай арышыңар бар болсо, акын айткан сөздөрдү эч качан, калкым, унутпаң, эгер намысыңар бар болсо. Жан досумдун айтканы жалын бекен, от бекен, кызарып турган чок бекен, жакшы ырдап отурду, көңүлүм менин ток бекен. Элмирбектин айтканың ырас, арабызда жок бекен. Сенден калбай ырдайын, сенден калбай чындайын, болбой калды көрүнөт менин сөзүм болмоюн. Ушундай сөздү тыңдайын, араңарда мындай да асыл жандын ыймандан коркуткандар жок бекен? Ачка калсаң өлөм деп коркуткандар жок бекен? Кыскасы, мында келгенде жыргагандар жок бекен? Орустардын ырларын уурдагандар жок бекен? Кыргызды эмес, башканы сыйлагандар жок бекен? Кагыла мысык көлүндө туризмге шылтоолоп булгагандар жок бекен? Көңүлдөргө ап келсем, жыргагандар жок бекен? Кыскасы, мында келгенде ойлогондор жок бекен? Ата энесин ташташып кордогондор жок бекен? Көңүлдөргө көп нерсе бүкүргөндөр жок бекен? Жанагы тустаткан жерин миң жолу түкүргөндөр жок бекен? Чыныңды айтып жатайын, өмүргө мында келгенде өмүрдүн суусун татайын. Ырдап ырдап келгенде, Элмирим, өзүң билесиң, карагандай, аккандай, коркок кандай, сак кандай, кулак кандай, баш кандай, сакал кандай, чач кандай, көп кандайдан аскандай. Акын болуп калган соң айтыш керек жасканбай, ташка тамга баскандай. Барысбектен келаткан, Барысбектен бери жака ушулардын баарысы чындыгында эмне айткан? Илгертеден карачы, Барысбек каган барында, бакылдап турган чагында, Камбар деген баатыры адагы көргөн камылга, ошолордон келаткан эр урпактын, Манастын тукумдарын экенбиз. Бүгүн мына эркиндик заманды мына карачың учурганың экенбиз. Кытай менен кармашып далай канды кечкенбиз, ушундай күнгө жеткенбиз. Бүгүн андан көрө бул жерде көңүлдөрдөн ап келсек, көп кубанычты жейличи. Чындыгына келгенде соо бололу дейличи. Кан төгүлбөй келиптир азаттык ушул заманга, Аллага шүгүр дейличи.